Кыргызстан эгемен алганы өз акчасына бир дагы оорукана куралган жок деп 2020 жылы жайында белгилүү дарыгер Калдарбек Абдыраманов өлкө медицинасынын абалына ичи ачышып маек берген. Ал тезинен чара көрүлбөсө, кыргыз эли медициналык кызмат пайдалана албай калуу коркунучуна кептелет деп айткан. Чынында эле бул тармак талкаланып бараткан. Дасыккан адистер чет өлкөлөргө кетип, ооруканалар авариялык абалга жеткен. Акчасы барлар гана айыгып калган заманга аз калганбыз. Мунун баары айрыкча пандемия маалында ачыкка чыгып, ар бирибиз жон терибиз менен сездик. Өкмөттүн маалыматы боюнча саламаттык сактоо тармагына 2010 жылы 5 миллиард сом бөлүнсө, быйыл андан 8 эсеге көп 40 миллиард сомго жакын каражат карылган. Өткөн жылы эле өлкөдө 20 жаңы оорукана курулган. Ошондой эле дарыгерлерге дем берүү үчүн аймактарда иштегендердин айлыгына төлөмдөр кошулуп жатат. Ооруканаларда дарыгерлер кыялданган жабдуулар орнотулууда. Былтыр биринчи жолу бөйрөк алмаштыруу операциялары ийгиликтүү аяктаган. Быйыл дагы дарыгерлерибиз кыргыз медицинасында жаңы бурулуш жасаганы турушат. Кийинки жумада түрк врачтары менен биргеликте Бишкекте биринчи жолу 4 бейтаптын боору алмаштырылмай болду. Бул эң чоң операциялардын бири. Медиктердин аракетинин акыбети кайтып, илдетке кабылган жарандарыбыз сакайып, бутуна туруп кетсин деп тилейли. Органдарды трансплантациялоо иши жолго коюлуп калса, канчалаган жарандарыбыз чет өлкөлөрдөгү ооруканаларга көз каранды болбой, ири суммадагы акча издебей калат эле. Кыргызстанда биринчи жолу боор алмаштырылат. Операция 10-11 июнга белгиленди. Учурда даярдык иштери кызуу жүрүүдө. Боор алмаштыруу Кыргыз-Түрк достук ооруканасында жасалат. Башында көптөн бери мындай операцияга муктаж болуп турган 4 бейтап даярдалган. Бирок тыкыр иликтөө иштеринин жүрүшүндө 2 пациенттин донорлорунун боорунда көйгөй болгондуктан азырынча экөөнө гана операция жасала турганы белгилүү болду. Операция Түркиядан келген дарыгерлер менен биргеликте жасалат. Буга чейин аталган өлкөгө Кыргызстандан 75 медицина кызматкери барып, окуп тажрыйба топтоп келишкен. Алардын 26-сы саламаттык сактоо министри Алымкадыр Билшиналиевдин буйругу менен Кыргыз-Түрк достук ооруканасына убактылуу иштөө үчүн жөнөтүлгөн. Өлкөнүн башкы дарыгери иш сапар менен сыртта жүргөндүктөн видео байланыш аркылуу маалымат алдык. Биринчи түрктөргө биз жардам беребиз. Биз 2 бригаданы даярдадык. Андан кийин биз места менен алмашабыз. Биздин специалисттер операцияны кылышат, а түрктөр жанында туруп жардам беришет. Ушинтип биздин специалисттер азыркы кезде баардык эле боор алмаштырууга даяр. Бирок уверенный болуш үчүн биринчи жанында туруп үйрөткөнгө түрк специалисттери жанында туруп карап, эгер оор болуп баратса өздөрүнө инициатива алып операция кылышат. То есть бул деген дүйнө жүзүндөгү ушундай кылып үйрөтө турган бул методика бар да. Хирургияда эң татаал операция бул боор алмаштыруу. Мындан улам трансплантация дыккаттыкты талап кылат. Учурда жабыркаган жарандар сырттан операция болуп келүүдө. Ал үчүн эң аз дегенде 50,000 доллар талап кылынат. Эми Кыргызстанда операция жасала баштаса, бейтаптар үчүн бир топ жеңил болору бышык. Статистикага таянсак, жылына биринчи жолу 400 жакын кишиден боордун циррозу аныкталат. Бул оору өтүшүп кетсе, орган алмаштырууга туура келет. Бөйрөктү алмаштыруу өлкөдө 1-февралда башталды. Андан бери 10 ашык бейтапка жасалган. Күзгө чейин дагы 10 жакын адамга операция кылуу пландалууда. Кезекте 110 бейтап турат. Бейтаптар ушул маалда саны көп болуп атпай, баарын бир маалда жасаганга биздин мүмкүнчүлүк жетпей турат. Азыркы кезек турганда бейтаптар бар. Биз ушул маалда жумасына бир эле операция кылып турабыз да. Буюрса эмки жумада биринчи күн келип дагы эжеси инисине берет, алар келип жатып, эмки жумада же үчүнчү же төртүнчү күнү кайра операция кылабыз буюрса аларды. Негизи биздин команда бүт эле аракетин кылып атабыз. Баардыгын кызматыбызды мен ойлойм 100% аткарып эле келатканбыз. Азыркы учурда бизде азыр бөйрөк алмаштыруу бөлмөдө 3 бейтап жатат. Сымбат Мукаш кызынын бөйрөгү 2-чи майда алмаштырылды. Бир тууган сиңдиси донор болгон. Ага чейин 10 жыл бою гемодиализ алып кыйналганын айтат. Азыр абалы жакшы болуп ооруканадан чыгуу алдында турат. Ошо бекер операция болот дегенден кийин ошол мен министрге өзүм кирип жолугуп, ошол эң биринчи ошо министр кол коюп берген. Ошону менен келип эле бияка
анализдер се тапшырып эле ушул келип калдык операцияга. Гемодиализ алганда мындай да, убактым аябай чектелүү болуп калат да. Мен через день барганда мен бүгүн гемодиализге барышым керек деп уже түштөн кийин уже убактым 5 саат убактымды гемодиализ ээлеп коет да жөн элечи. Анан азыр эми ошол убактым кеденирээк гемодиализ алам дебейсиң. Кайра-кайра эне сайдырбайсың колуңачы. Айтмакчымын, донор барлар пересадка кылдыргыла деп, потому что канчалык гемодиализди азыраак калса ошончолук жеңил болот окшойт деп ойлоп коём да. Кыргызстан жакында дагы бир оор операцияларды жасоо алдында турат. Бул сөөк чучугун алмаштыруу, трансплантация, эне жана баланы коргоо улуттук борборунда болот. Учурда даярдыктар көрүлүүдө. Бүгүнкү күндө адистерибиз баары даяр. Эми материалдык техникалык база боюнча айтсам, медициналык жабдуулар жактан бүгүн көйгөй жок, баары келди, жаңы дагы бир мындай талаптар бар. Ошол жайгашкан бөлүмдөр өзүнчө ламинардык мындай бир система болуш керек да. Абасы, жылышы, муздатышы, анан абанын мындай кыймылы баары көзөмөлдө туруш керек. Вот ошонун алкагында бүгүнкү күндө иштер алып барылып атат. Жакынкы айларда биз ошол жилик чучугун алмаштырууга даярдык бүтүп баштап калабыз. Маалыматтар боюнча Кыргызстанда жылына 40 бала сөөк чучугун алмаштырууга муктаж. Алар онкогематология, туубаса, иммундук жетишсиздик, ар кандай туубаса, генетикалык патологиялар менен жабыркаган бейтаптар. Учурда ата-энелер балдарынын сөөк чучугун алмаштыруу үчүн Түркия, Индия, Россия сыяктуу өлкөлөргө барууга аргасыз. Кеткен каражат жашаган жерин, тамак ашын кошпогондо 50 миңден 100 миң долларга чейин жетет. Мындай сумма баарында эле боло бербейт. Мындан улам адистер Кыргызстанда жасалышын кубаттап келишет. Эскерте кетсек, 22-майда президент Садыр Жапаров эне жана баланы коргоо улуттук борборунун аймагына көп тармактуу корпустун курулушун баштоо үчүн капсула салган 350 орунга эсептелген ооруканада сөөк чучугун алмаштыруу үчүн атайын бөлүм болот. Рахат Жаныбекова, Умар Малашев, Алатуу 24.